Биз 2020-жылы РСК банкынан мамлекеттин демилгеси менен ушу сүт завод ачыш керек болуп, 6%ке кредит алганбыз РСКда банктан. 2021-жылы ишке киргизип, азыркы учурда биз сүттү кайра иштетүү заводунда сегиз түр чыгарып атабыз. Таза чыгарабыз да, кошмасы жок, натуральный чыгарабыз. Биз азыр ушул завод ачкандан бери биз фермерлерден алабыз. Негизинен Ала-Арка районунда 30га жакын үй бүлө иш менен камсыз болду. Алардын сүтүн биз алып, аларды семьясын багып атышат да. 1,5 жылдан бери опытым мага көбөйүп калды иштешип. Ушул жал бизге шарт түзүп бергенине РСК банкка рахмат. Ушу элди көтөрүп, бизге ошогон коммерсанттар көтөргөнүнө рахмат, ыраазычылык билдиребиз.